Саламатсыңарбы, балдар! Менин аты жөнүм Кыял Токтоналиева. Бүгүн биз кыймыл аракеттин мүмкүн экендигин же мүмкүн эместигин билдирген а, ал формасы менен таанышабыз. Алгач формуласы менен тааныштыра кетейин. Этиш сөзгө а мүчөсү уланат, андан кийин ал деген жардамчы этиш келет, ага жак мүчө уланат. Эгерде этиш сөздүн акыркы тамгасы үнсүз менен аяктаса, анда а мүчөсү уланат: жаза аламын. Эгерде этиш сөздүн акыркы тамгасы үндүү менен аяктаса, анда ый мүчөсү уланат: окуй албаймын. Оң формасы — жаза аламын, терс формасы — окуй албаймын. Бул форма келер чакта же учур келер чакта колдонулушу мүмкүн. Бул жерде жакталышы берилген: мен жаза аламын, мен окуй албаймын; сен жаза аласың, сен окуй албайсың; сиз жаза аласыз, сиз окуй албайсыз; ал жаза алат, ал окуй албайт; биз жаза алабыз, биз окуй албайбыз; силер жаза аласыңар, силер окуй албайсыңар; сиздер жаза аласыздар, сиздер окуй албайсыздар; алар жаза алышат, алар окуй алышпайт. Кыргыз тилиндеги үндөшүү мыйзамына жараша а мүчөсү е, о, ө болуп өзгөрүшү мүмкүн. Мен бара аламын — оң формасы, мен бара албаймын — терс формасы. Бул жерде а болуп келиши берилген. Е болуп келиши: сен келе аласың, сен келе албайсың. О болуп келиши: сиз боло аласыз, сиз боло албайсыз. Ө болуп келиши: ал көрө алат, ал көрө албайт. А болуп келиши: биз жаза алабыз, биз жаза албайбыз. Е болуп келиши: силер сезе аласыңар, силер сезе албайсыңар. О болуп келиши: сиздер сого аласыздар, сиздер сого албайсыздар. Ө болуп келиши: алар күтө алышат, алар күтө алышпайт. Эми, балдар, кыймыл аракеттин мүмкүн экендигин же мүмкүн эместигин билдирген а, ал формуласын сүйлөм ичинде карап көрөлү. Мен футбол ойной аламын. Бул сүйлөмдө кыймыл аракет мүмкүн экендигин билдирди. Футбол ойногонду билет экенин билдирди. Ошонун экинчи варианты: мен футбол ойной аламын. Сен атка мине аласыңбы? Бул суроолуу сүйлөм. Сен атка мингенди билесиңби дегенди мине аласыңбы деген форма менен берди. Е, ал формасы колдонулду. Сиз бийлей аласызбы? Бул жерде дагы суроолуу сүйлөм. Кыймыл аракеттин мүмкүн экендигин сурап жатышат жана ый, ал формасы колдонулду. Ал Манас айта алат. Бул сүйлөм дагы ал Манас айтканды билет деп да колдонсо болот. Ошол эле сүйлөмдү ал Манас айта алат деп а, ал формасы колдонулду. Силер бир орунда тура аласыңарбы? Бул сүйлөм дагы суроолуу сүйлөм. Бул жерде дагы а, ал формасы колдонулду. Биз балык кармай албайбыз го. Бул сүйлөмдө дагы ый, ал формасы колдонулду. Кыймыл аракеттин мүмкүн экендиги билдирилди. Сиздер достошо албайсыздар. Бул сүйлөм терс формасындагы сүйлөм. О албайсыздар деген форма колдонулду. Достошо албайсыздар — терс формасы. Алар дос боло алышат. Бул жерде дагы кыймыл аракеттин мүмкүн экендиги билдирилди. О, ал формасы колдонулду. Ошондой эле, балдар, а, ал формасы. Айкын өткөн чакта да колдонулушу мүмкүн. Мисалы, мен жаза алдым, мен окуй алдым, сен жаза алдың, сен окуй алдың, сиз жаза алдыңыз, сиз окуй алдыңыз, ал жаза алды, ал окуй алды, биз жаза алдык, биз окуй алдык, силер жаза алдыңар, силер окуй алдыңар, сиздер жаза алдыңыздар, сиздер окуй алдыңыздар, алар жаза алышты, алар окуй алышты. Эми, балдар, а, ал формасынын айкын өткөн чакта мисалдарын карап көрөлү. Мен футбол ойной алдым. Сен сынак тапшыра алдыңбы? Сиз кечеге келе алдыңызбы? Ал орусча сүйлөй алган жок. Эми, балдар, бул жерде сүйлөмдөрдүн баштары берилген, башы берилген. Силер болсо сүйлөмдүн аягын айкын өткөн чакта бүтүрүшүңөр керек. А, ал формасы капыска өткөн чакта да колдонулушу мүмкүн. Мисалы, мен жаза алыптырмын, мен окуй алыптырмын, сен жаза алыптырсың, сен окуй алыптырсың, сиз жаза алыптырсыз, сиз окуй алыптырсыз, ал жаза алыптыр, ал окуй алыптыр, биз жаза алыптырбыз, биз окуй алыптырбыз, силер жаза алыптырсыңар, силер окуй алыптырсыңар, сиздер жаза алыптырсыздар, сиздер окуй алыптырсыздар, алар жаза алышыптыр, алар окуй алышыптыр. Эми, балдар, капыска өткөн чакта мисалдарды окуйлу. Мен сынактан өтө алыптырмын. Сен сынак тапшыра алыптырсыңбы? Сиз кечеге келе алыптырсыз. Ал орусча сүйлөй алыптыр. Бул жерде дагы, балдар, сүйлөмдөрдүн башы берилген. Силер болсо аягын капыска өткөн чакта бүтүрүшүңөр керек. Биз киного бар, силер сынактан өт, сиздер аны тааны, алар окууга кел. Балдар, ошону менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кайрадан көрүшкөнчө.